Мындай туугандар, азыр заман өтө бузулуп аткан учур. Чөйрө, бир адамдын чөнтөгүндө арамдын бардыгы бар да. Дүйнөдөгү бардык арам бар. Ошон үчүн ыйманды сактоо, ахиретти оңдоо, бүгүнкү күнү бош убакытты мечитке бериңиз. Өзүңүздү жакшы иш менен алек кылбасаңызчы, каалайсызбы, каалабайсызбы, жаман ишке алек болосуз. Бейиштин жолуна өзүңүздү алек кылбайсызбы, каалайсызбы, каалабайсызбы, сөзсүз сиз дозоктун жолунда алек болосуз. Ошон үчүн ушундай доордо жашап атабыз туугандар. Биз бирибизден артык, бизден кыйын эмеспиз, бирок бирибизге болгон жакшылыгыбызды, билгенибизди бөлүшүп атабыз. Ошон үчүн мүмкүн болушунча даватка чыгып туруң. Бул иншаалла такыбалыгыңызды бекемдейсиз жана элибизге жакшылык таркатканга салым кошосуз. Кудайым буйрсачы, бош убакытпы иштеңиз, жалкоо болбоңуз. Тренировка өтө жакшы. Акча таап, акчаны исрап кылбай, жумуштап, билим алайлы, өнөрүбүздү өркүндөтөйлү, бекер болбойлу. Бекер болбойлу. Бул алсыздык, жалкоолуктан пайгамбарыбыз күн сайын эртең менен да кеч дагы паана тилейт эле. Жаман нерсе экен. Көп нерседен кургалат экенбиз. Жашоону текке кетирип, берекеси колдон чыгып кетет экен. Ошон үчүн жарышайлы жакшылыкта.